Ош шаарында маареке учурунда эл абдан көп болуп, стадионго батпай, чоң тыгын жаралган. Ош шаарында маареке учурунда эл абдан көп болуп, стадионго батпай, чоң тыгын жаралган. Кыргызстан менен Казакстандын чек арасында жүк ташуучу унаалардын узун кезеги түзүлдү. Ысык Ата районунун аймагындагы чек ара көзөмөл өткөрмө бекетинде жүк ташуучу унаалардын чоң тыгыны байкалууда. Фуралардын кезеги бир нече чакырымга созулуп, тыгын эки тараптан тең пайда болгон. Эверест чокусунда 1000ге жакын альпинист кармалып калды. Кечээ Эверест тоосунда акыркы жылдардагы эң катуу октябрь бороону болуп, кар катуу жаап, көрүнүш 1 метрге чейин төмөндөдү. Муз каптаган жолдордон улам туристтер базалык лагерде калып, чатырларында жашынууга мажбур болушкан. Айрым жерлерде алардын чатырларын кар толугу менен басып калганын Кытайдын Саньсян Душибао гезити кабарлады. Окуя болгон жерге жергиликтүү куткаруучулар, айыл тургундары жана тоо гидтери жөнөтүлдү, бирок байланыштын үзгүлтүккө учурашы жана кардын калыңдыгынан улам куткаруу иштери кыйын болууда. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен Худайбердиев Абдынурду апасы болом. Абдынурум азыркы убакта 6 жашка толду. Балам эч кандай сөздү сүйлөй элек. Сүйлөшүнө себепкер болуңуздар, кыргыз элим. Эл арасында сүйлөп, күлүп жүргөнгө эмне жетсин? Кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар. Турция мамлекетинде операция болот деген үмүтүбүз бар. Врачтар кепилдик берип жатат, операциядан кийин сүйлөп кетет дейт. Үмүтүбүз бар, кыргыз элим, сиздерден үмүтүбүз чоң. Жардамыңыздарды аябаңыздар, кайдыгер карабаңыздар. Абдынурумдун диагнозу МВПР синдром. Мындай балдар сүйлөп кетет дейт. Биздин операциябыздын суммасы 49 700 доллар. Азыркы убакта бизде 1 миллион сом чогулду. Берген аманатыңыздарды алып жатабыз, кыргыз элим. Бизден кайтпаса да, Аллахымдан эки эселеп кайтсын сиздерге. Мындан ары да жардамыңыздарды аябай, баламдын сүйлөп кетишине себепкер болуңуздар деп суранам, кыргыз элим. Кайдыгер карабай, жардамыңыздарды аябаңыздар. Реквизит номерлер өзүмө караштуу. М Банк, Зинат Э деп чыгат, 0333. Россия өлкөсүнөн котором деген мекендештерге Сбербанк бар, 3798, Урунбек Э деп чыгат. Алдын ала Аллахым ыраазы болсун сиздерден. Кайдыгер карабай, жардамыңыздарды аябаңыздар. 30у болсо да жетет. Ошондой адамдардан көбөйтүш керек да өзү. Ишенесиң, а бирок ишеничти актабагандар көп. Бөлүп берген акчанын жарымын жеп коюп аткандар көп. Мына камакта жатышат, азыр бузуп атат. А бияк бөлүп бергенден ашырып жасап атат. Берип атат. Чоң рахмат мына.